Дагы бир жолу ассалому алейкум, урматтуу Кыргызов YouTube каналынын катталуучулары! Менин жанымда агам, Москва тамада борборунун негиздөөчүсү Ильяс Токтобаев Турдумаматович агайыбыздын жанында турабыз. Көптөгөн кыргыздардын биримдигине салым кошкон Ильяс ака, амансызбы, тынчсызбы? Рахмат, салам. Жылда өтүүчү пикникке бүгүн келип калдык. Пикниктеги Москва тамада борборунун адамдарына анан жаңы кошулам деп жаңы кошулган адамдарга бир эки сөзүңүз. Бизде жылына ушундай бир жакшы иш чарабыз бар, ушул «Природа пикник» деп коебуз. Чыгармачыл инсандар, чыгармачылыкта бир туугандар менен ушул жакшы бир сонун кеч өткөрөбүз. Тамада борбору негизи ар дайым биздин эшигибиз ачык чыгармачылык инсандар үчүн. Ушул бөтөн жерде, элде жүрсөк дагы, өзүнүн баягы кыргыздын маданиятын, салтын, нартын жоготпой, ушуга салым кошуп жүрөбүз. Москва тамада борборунун баягы жалпы мүчөлөрүнө өтө чоң ыраазычылык, ынтымагыбыз бекем болсун ар дайым. Ошонун арасында Ашыр инибиз дагы бар, мыкты тамадалардын бири Москвадагы. Ошол ынтымагыбыз бекем болсун, Кыргызстаныбыз өнүгүп өсө берсин. Бөтөн элде, бөтөн жерде жүрсөк дагы, ынтымагыбыз бекем болсун. Буюрса, бүгүн жакшынакай природага келип отурабыз. Кызыктарды, оюн зоокторду, ырларды. Кызыктардын баары алдыда, буюрса. Анан көбү «Москва тамада борборуна кантип кошулабыз, Москва тамада борборунда кимдер бар?» деп көбү деле түшүнбөйт экен да. Бүгүн ошол Москва тамада борборунун кандай уюшумдуу экенин, кандай ырлар экенин бүгүн көрсөтөбүз анда. Бүгүн көрсөтөбүз, буюрса. Биздин тамада борборуна тамада, ырчы, жарчы, оператор, аккордеон, комузчу, чыгармачылыкка тиешеси бар баардык инсандар үчүн биздин эшигибиз ар дайым ачык. Официально ушундай чоң иш чаралар болот, собраниялар болот. Ошол маалда жаңы келген мүчөлөр келип кошулуп, биргеликте ынтымакта иштешип, бир туугандай болуп жүрөбүз. Рахмат. Бүгүн Москва тамада борборунун жайкы пикниги. Тамада борбору, барсыңарбы? Москва тамада борборунун аксакалы, аккордеончу агабыз, аксакалдар Мухаммадали акабыздын алдына келип отурабыз. Мухаммадали ака, кандайсыз? Куш келипсиз. Жылда өтүүчү пикник, ушу пикниктеги Москва тамада борборуна жакшы кабыл эле жаңы кошулгандарга. Быйыл эми ошо көптөн бери күткөн пикник быйылкы бүгүн болуп отурат. Маанайыбыз өтө жакшы, жаңы келгендерге ийгилик, чыгармачылык ийгилик, жакшылыктар, үй бүлөлүк бакыт, анан баарыбыз ынтымактуу бололу, ден соолуктуу бололу. Москва тамада борбору ар дайым ушундай жаркырап, жайнап, элдин кызматын жакшы кылып, элдин көңүлүн алып, мигранттардын көңүлүн көтөрүп жүрө берсин. Ушундай ынтымактуубуз бир болсун, ар дайым бир туугандай болуп жүрө берели. Жакшы, өтө сонун. Жылда өтөт да, быйыл буюрса жакшы кызык оюндар болот деген үмүттөмүн. Москва тамада борбору десе эле көбү башкача түшүнөт экен да. Көп нелер менен камтылган, ырчы бар жогу бар да бунда, туурабы? Бар. Ырчы, бийчи, жарчы, аккордеончу, оператор, сүрөтчү, тамада, таксист группасы бар отдельный, тамада борборунун таксисттери. Андан эң шустрый бир Ешим деген жигит бар, өтө машинаны вызылдатып айдайт. Ошо анда кыргыз элине, Москвада жүргөн мигранттарга жакшы тилек. Москвада жүргөн мигранттар, бир туугандар, кыргыздар, аман болгула, ден соолукта болгула, ишиңерге ийгилик болсун. Аллахым үйдө кырсыктан, жамандыктан сактасын. Эсен аман, алты саныбыз аман, бала чакабыздын алдына, бир туугандарыбыздын алдына күлүп жайнап жетели, тапканыбызга береке берсин. Кыргызстандагы бордош бир туугандарыбыз, тууган урук, эл журт аман болсун. Элибизде, жерибизде тынчтык болсун, бейпилдик болсун, берекелүү кыргыз элибиз, күнөстүү кыргыз элибиз жаркырап жайнап жүрө берсин, заманыбыз тынч болсун. Мухаммад ака, сизге чоң рахмат. Буюрса, алдыда сонун кызыктар менен бирге болобуз. Рахмат, рахмат, чоң рахмат. Куш келипсиз. Чоң рахмат. Алла ыраазы болсун. ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون. ويمنعون الماعون. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين. Мынакай сулуу сулуу ырчы кыздар, красавчик красавчик жигиттер, тамадалар, деги эле жалпы кыргыздын жакшылыгында кызмат кылган өнөр адамдары, баарыңыздарды бүгүнкү Москва тамада борборунун жайкы майрамы менен куттуктайбыз. Майрамыңыздар менен! Анда Москва тамада борборунун бүгүнкү жайкы майрамдык аземин ачып берүү үчүн Москва тамада борборунун жетекчиси, негиздөөчүсү, түптөөчүсү, биздин кол башчыбыз, биздин жол башчыбыз, биздин баарыбыздын башыбызды бириктирип, ушинтип ынтымакчылыкта, биримдикте, кыргыздын жакшылыктарына кызмат кылып, кыргыздын жакшылыктарына бирге кызмат кылалы, кыргыздын салтын уланталы, кыргыздын ырын уланталы, кыргыздын өнөрүн уланталы деп бир жакшы уюмду топтогон, маданий уюмду топтогон жетекчибиз Ильяс Токтобаев Маматовичти. Өтө кубанычтамын көрүп турганыңарга. 5 айдан бери Кыргызстанда жүрүп Эки араба бирденби? Ооба. Лела. Ох деп койдум да. Аскат Турдашев деген агамдын жанында отурам. Өзүңүздөр билесиздер, Москва тамада борборунда аттуу башты бизге жол көрсөткөн, тамадалардын сап башында турган агаларыбыздын жанында турабыз. Бүгүн Москва тамада борборунун пикники, ошол боюнча бир аз маалымат айтып, борбордогуларга бир эки каалоо тилек. Ассалому алейкум, Кыргызов YouTube каналынын жалпы катталуучулар, Акширбек инимдин подписчиктери, баарыңыздарга салам. Москва шаарында Москва тамада борбору деген бир маданий уюм бар. Билгени бар, билбегени бар. Көпчүлүгү Москвадагы эл, Москвадагы кыргыз мекендештердин басымдуу бөлүгү билип калды. Жакшылыктарда кызмат кылабыз, тамада, ырчы, жарчы, видео, фото деген баардык кызматтар бар. Ошол маданий уюм бүгүн жыл сайын болуп турчу, ушинтип таза абага, природага келип, пикник кылып, ойноп, көңүл ачып, оюн зоокторду кылып эс алабыз жылда. Салтка айланган адат бул. Ошо быйыл дагы ошол адатыбызды аткарып, ошол салтыбызды улантып, быйыл дагы мынакей жакшынакай природага келип, бир эс алып, кесиптештер баары бала чакасы менен, үй бүлөсү менен келип, ойноп, көңүл ачып, жакшы отурабыз. Ошол бүгүнкү майрам деп айтайын, бүгүнкү майрам ийгиликтүү өтсүн, жакшы өтсүн, баарына жакшы маанай каалайбыз. Бисмилла деп, урматтуу достор, мынакей ашыбыз даяр болду. Бүгүн Москва тамада борбору сонун пикник кылып, сонун эс алуудабыз. Кудай кааласа, кезек ашка келди. Аш буюрса, иншалла, даяр. Көрсөт. Ох, Бисмилла. Бүгүн Бүгүн Рамазандын ашын жейт экенбиз да, Рамазан аш. Панелин алып калып учуруп. Рамазан сири ачтыбы? Ооба. Молодец, Рамазан. Мындай таланты бар экен деп ойлободум. Эми чайканалардан кичине болду, кайтып аласыңарбы? Кайтып аласыңарбы? Ойнойр, ойнойр. Болбойт, кийинкини урдурбайсыңар. Аяш, сен урбай кетесиң, урбай кет, жакшы, урбай кет. Поддержка кылып тургула, поддержка, поддержка, поддержка. Махар, ведь пахну как айдахар. Я не Шумбек Булат, но у меня все захар.